Базарка башка болса тезірек. Сұрағына сөйле. Берке, жоқ. Не, жоқ ай башка. Замир эже запрос таштап коюңуз. Айгүл эже сиз дагы. Видео камераны бассаңыз запрос ташталат. Запросыңыздарды көрбөй атам. Я кажу. Хорошо. Сүкентай эже, кирдиңизби? Кош келдиңиз, кандайсыз? Жакшы. Микрофон жакындат. Жанында камера бар. Замир эже издеңиз, табыңыз, сиз табасыз кыйысыз. Сүкенже, сиз бүгүнкү чыгармадан баштай бериңиз, өзүңүз жөнүндө биринчи тааныштырасыз. Эмне кызмат кыласыз, жашыңыз канчада? Биринчи таанышуудан баштайсыз, анан өзүңүздүн сүйүктүү чыгармаларыңыздан аткарып берип коеюңуз. Ооба? Сиз да айтып атам. Мен айтам да? Ооба, сиз да айтып атам. Сиз мен Саламатсыздар, кутман кеч, бараңарды тең. Ошо марафондун жакшы үйрөнүп, жакшы улантып, баардыгыбыз тең жакшы билим алып аткандыгыбыз үчүн куттуктайм. Силерге чоң ыраазычылык кыздар. Менин атым Сүкенай, жашым 72-де. Өзүм кесибим экономист, бирок азыр пенсиядамын. Йогадан заниматься этем, хатха йогадан инструктормун. Мен марафонго келгендеги немем максатым ушундай болчу, так кыргыз тилинде так даана сүйлөп, анан жана сүйлөө техникаларын үйрөнүү болчу да меникичи. Анан Кудайга шүгүр, силер берген, жазгүл үйрөткөн техникаларды үйрөнүп, аракет кылып атам, результаттар бар. Өзүм деле кыргыз тилинде сабакты жүрөп берем, немедечи, хатха йогадачы. Бирок дагы деле кыйналыштар бар. Баарыбыз биз возрастта жүрдүк. Апам чоң апам бакыт эле, анан ошондон мындай өрмөк сокконду да билчү элем да, жана жиптерин чыйратып, ийрип отуруп, ошолорду билчү элем. Анан бул ыр жагына көп анча деле ырдач эмесмин жаш кезимде, анан кийин эле ушу тойлорго барып жүрүп, анан жолдошум экөөбүз жакшы ырдап жүрүп эле мен кийин ушу кийинче деле ырга бир аз басымдуулук кылып калдым. Анан азыр өзүбүздүн райондо шайыр апаларыбыз бар, кичинекей мини шайыр апалар деп коебуз, бир 6 кишиден составы турган. Ошолордон поэзия кечелеринде мектептерге чакырат, библиотекада атактуу жазуучулар, акындар, немелер болгондо биз барып ошолорду
ырдап ошондой болуп жүрөбүз да. Ошол тиги мен болсо ошо техникаларын аябай жакшы өздөштүрдүм деп ойлойм. Анткени жана сен айткан немелерди күнүгө жасаган сайын ачылып, көкүрөк ичтегилер ачылып, өпкө дагы ачылып, неме кылат экен, жардам берет экен. Ошол сиздерге ишиңиздерге ийгилик, жаш болсо дагы көп нерселерди неме кылып, мен унутуп калыптырмын, эң биринчи силерге ыраазычылык, ушундай группа түзүп, мен жакшы позитивный адамдар менен таанышкандыгыма аябай кубанычтамын. Токтокан, Замира, Матлюбаны болсо бүгүн көрүп атам, мен көпчүлүгүн элемегенде кире албай, ал орто жерден көлгөдө кетип калып, сабактарга катыша албай аттым, бирок угуп аттым да, күнүгө жөн эле угуп эле немелерин аракет кылып, берген тапшырмаларымды аракет кылып жасап аттым. Анан камерадан өзүмдү тартып, өзүмдү неме кылганга кичине көрүп калдым. Анткени жакшыраак неме кыла алчу эмес элем, үйрөнүп, Кудайга шүгүр, улам карап сен айткандай жамандарын үчөрүп, кайра неме кылып отуруп жакшы болуп калды азыр. Ошого ыраазычылык, аябай жакшы. Ишиңерге ийгилик. Ушу тиги видеону дагы өздөштүрөт элем, эгер неме болсо, силерде ошондой немелер ачылса, видеону кайда кандай кылыш керек. Көп сырлары көп экен да видеонун дегенчи. Ырдап берейинби? Дил кайрып деген ырдап берейинчи, тиги неме кылып. Угуп атасыңарбы, укпай калдыбы? Ооба, бир кайрыктар. Мен угуп атасыңарбы? Угулат. Аккуунун түнөгүндөй, ак тилек жүрөгүмдөй, билели бар кызды, бир келген бул өмүрдө, дил достор олтуралы, болбосту олтуралы, өмүрдүн өксөдөрүн ыр менен толтуралы. Күн кешкен күн окшоп келгин кушка, күлгүн кессең бир кыска, туралы тартуулашып, тузу кем бул турмушта. Тарынчы ой чынары, талайга болсун алы, көңүлдүн өксөдөрүн ыр менен толтуралы, Бүттү. Рахмат, болду, жакшы. Ишиңерге ийгилик, дагы бир ирет. Азамат кыз. Онда мен эмени кошоюн, Замир эжени кошоюн азыр. Ооба, үн эме интернет слабый болуп атат ошого. Замир эжени кошоюн, Сиз чыгып кете аласызбы экенсиз? Каяга басып жүрөмүз? Азыр. Камераны басып коёмуз. Микрофондун сүрөтүн басып кое бериңиз. Сиздин үнүңүз чыкпаса, тиги Замир эжеси. Эми камераны басып чыкайык да, камера. Түз эфирден чыгып бер деп айтыңыз, жаныңызда бирөө бар болсо. Мен Замир эжем какта жүрөт? Замир эже, мен сизди таба албай атам. Мен бармы, күтүп атам. Келдиңизби, Замир эже? Чакан эле келгем. Көрүнбөй атканыңыздан. Кире албай эле издөө жүрдүм, очо турман токойго киргенде. Качан эле кирдим, бирок мен көрүнбөйм да. Сиз камераңызды тескери кое алдыңыз. Сырт аркы бети көрүнүп атат. Аркы беттен не тигип аттыңыз? Аны каягынан оңдоймун?
Mana Камеранын стрелка бар бекен да, 2 стрелка ошону бассаңыз бери карайт. Мына ошондой эле эжем бар эле дейм, эмне бозорот деп коём. Кандай маанайларың? Бүгүн акыркы күндесине кечке кыжалат болуп жүрбөдүңбү? Күндө күткөн саатыбыз болбой калабайбы деп. Бирок ишенем да бирдекелерди ойлоп да уюштуруп турасың. Ооба, буюрса, уюштурабыз, группадан буюрса, бул акыркы сабак эмес, дагы келечекте дагы сонун нерселерди уюштурабыз. Чыкпаңыздар. Только ошо группаны балким көбөйтсөңүздөр, дагы бир 3 күндүк кылып уюштуруп турушубуз мүмкүн. Жакындар улам кошуп группагачы. Группаны көбөйтүп, жакшы бизге да бар. Ошо группаны жетектеп кетсеңиз, андан сонун болот. Мен билбейм, сендей боло албайм, бирок аракет кылыш керек. Адамдын колунан келбеген эчтеке жок дейт го. Кеттик Замиреже. Адамдын колунан баары келет. Аракет кылыш керек. Тааныштырабыз. Баягы жылдыздардай болобуз. Чыкканда мындай болуп чыгышат го. Өздөрүн тааныштырганда. Ошондой болуп таанышабыз. Анткени бул эфирде чыгуунун да өзүнүн бир жолдору бар да. Башында тартынасыздар, камерадан сүрдөп, бетиңиз кызарып. Саламатсыздар мырзалар жана айымдар. Мен сиздерди ушул экрандан көрүп турган абдан кубанычтамын. Өзүмдү тааныштыра кетсем, мен Юлдашева Замира, 59 жаштамын, Каракөл шаарында турам. Өзүм пенсионермин. Кичине жазуу жакындык кылып коем. Кол өнөрчүлүк. Эми жигиттерге 70 ыраздык кылса, мага 100 ыраздык кылат. Баарын айтып отурсам кечкирип кетет. Анан азыр неме боюнча ыр экен. Ырдап берип коеюн, Так, жалгыздыктан жадап бүттүм. Жамалы белең берметтин, жаркап жүрөк дереттин, кароосуз калган хайыктай, кайыр кош жаным сен кеттиң, карап кайырдан сени самап, күттүм, жалым жалгыздыктан тажап бүттүм. Bir kupet bir kaymalı. Ulap getirmiş gerekme. Ulap getirmiş. Külgü konalbay, gönlüm sende bolalbay. Serpilip jürek kozgolso, sende bolalbay. Karap kayırdan seni samap, güttüm, kanteyin жалгыздык çantan, jadap büttüm. Oy üremestek arasınday son azamат. Өзүңүздүн чыгармачылыгыңыздан да кичине эметип койбойсузбу? Менин Рыспай Абдыкадыровдун баягы эскерүү деген бекен ыры бар. Анан ошого салып мен өзүмдүн жүрчү мени сагынбай деген ырымды чыгаргам. Кайгырамын өткөн күндү мен эстеп, үмүт үзбөй бир өзүңдү келеттеп, сагынамын саргаямын гүл санай, күтө берим жолуң карап эртегиз, айлап жылдап күтө берем өзүңдү, мен кайта алайм сенин айткан сөзүңдү.
Mağa bergen ubadangdı unutup sen gittin mi başka bir öncetele senin gülükün izdim eldin içine karanındı tappay sızdayım içimden günden günge sağınıcım artığı Gelbe cüre sezilesin geçilsin Neylihimi tağdır eken oşunday Uçup gittin yazdın gelgin koşunday Ay, kayda жүрсең aman bol suyğunum Suranarım жүрчү meni unutpay Kayda жүрсең aman bol suyğunum Suranarım жүрчү meni unutpay. Azamatsız Zamireje, azamatsız. Ün dese ün, talant dese talant, önör dese önördü bakkan. Ötö sulu ejekebиз. Azamatsız. Rahmat. Sağa iyilik, işinlerge iyilik. Yarkıldavsın deyim, gönlünü açıp. Şunday elge жаңы үмүттөрдү берип, жакшылыктардын жартысы болуp, элди, кыргызымды сактап калган эң алдыңкы патриот кыздардан боло бер. Артыңа ээрчип жүрө берели. Рахмат. Алла разы болсун сага. Азаматсыз. Кандай эфирден чыга бериңиз, биз Айгүл эжекеге сөздү берели, кезекти. Айгүл эже. Биз Айгүл эжеге запрос жөнөттүм, Айгүл эже кошулабы экен? Бизде дагы сабакка даяр эжекелер плюс басып туруп, запрос жөнөтүп койсоңуздар. Мен даярмын. Бизде Токтакан деген эжекебиз бар. Аябай таланттуу, акын, жомок китептерди жаратып жүрөт азыркы учурда. Буюрса жакында жаш бөбөктөрүбүз үчүн атайын арналган чыгармаларды жаратат деген ишеничтемин. Мен запрос таштагандарды кошуп атам, Айгүл эжеке. Кошулбай атасыз негедир. Сизди кошо албай атам. Бул жерде жаш акын деген бар экен. Атыңыз ким? Жазып коюңузчу. Сиз бар белеңиз биздин курста. Жазып койсоңуз, плюс басып койсоңуздар, кеттик. Жаш акын деп кирди. Бирөөңүздөрдү коштум. Айгүл эже кошулбай койдуңуз. Osmanlı bildirmen. Жаш акын биздин Тынчтыкбек мырза турбайбы? Азаматсың Тынчтыкбек, көптөн бери көрүнбөй кеттиң. Обондурдан качып кеттиңби дейм эжелерден уялып. Неме жумуштарга ушундай болуп калды. Өзүм неме түнү менен иштеп калам да кээде ошого ылайык анан жумушка туура эмес келип калды да эфирлерчи. Анан бүгүнкү күнү көрдүм. Анан тапшырмаларды башкара алдым 3 күндө. Анда бүгүн эфирде өзүңдү тааныштырып, биздин конокторго, окуучуларыбызга, эжелер, карындаштары жакшы каалоо тилегиңди арнап, өзүңдүн чыгармаларыңдан ырдап болгон өнөрүңдү төк дегендей.
Кыргыздарда. Ассаламу алейкум, урматтуу агарган журтка өзөк болгон, аркабызга жөлөк болгон, арыбак айтып кеңешин, акыл элге көмөк болгон астазодай аталар. Агуулду төрөгөн, ак бешикке бөлөгөн, кыз баланы төрөгөн, кымкабына бөлөгөн, жүзү айдай жарык зымбат, жасаганы өтө кылдат. Агарган элибизде аты улук, өзү кымбат апалар. Беймаралдай талчыбыкта ийилген, көркөмү көзгө көрүнгөн, келин кыздар жеңелер жана ушундай эле арыстандай айбаттуу, арубакта кайраттуу эр азамат жигиттер. Куш убак кутмандуу кечиңиздер менен. Бардыңыздарды ушундай кереметтүү кечеде жана ушундай эле кереметтүү эфирде көрүп турганыма абдан кубанычтамын. Сиздерге кааларым чын эле соолук, ар дайым жарык мандай төгөнбөгөн бакыт таалай. Өмүргүлүңүздөр соолубасын, көңүлүңүздөр эч убакта оорубасын. Гүлгө толсун айырбастан кадамыңар, нурга толуп жанып турсун жамалыңар. Силер менен түбөлүккө бирге болсун жүрөк сүйгөн кадырлаган адамыңар. Жашоодо жаңылбас, тагдырга тарынбас, бакыттан арылбас болуңуздар. Жана ушундай эле силерге ала тоодой бийиктикти, океандай тереңдикти, космостой кенендикти, күн нурундай жолулукту, ысык көлдөй улуулукту, ай нурундай сулуулукту каалаймын. Анан сиздер үчүн эң биринчи менин гитара чертип жүргөн кезде жазган ырым бар эле, ата эне деген обондур. Ошону тартуулап коюуга уруксат этиңиздер. Алыстан мен келгенде жаркырап тозуп алат, кел балам каралдым деп меримин чача салат. Кел балам каралдым деп дасторкон жая салат. Кымбаттуу ата энем, эркелеп бой таштаймын, каралдым келе кой деп кучактап сүйөт дайым. Каралдым келе кой деп кучактап сүйөт дайым. Ак сүтүн берген энем, меримиң чексиз терең, кагылам караныңдан, жашоонун сырын билген. Кымбаттуу ата энем, эркелеп бой таштаймын, каралдым келе кой деп кучактап сүйөт дайым. Каралдым келе кой деп кучактап сүйөт дайым. Ардактуу ата энем, алпештеп мерим берген, дениң сак дөөлөт болгон, жараттан ырыс берген. Дениң сак дөөлөт болгон, жараттан ырыс берген. Кымбаттуу ата энем, эркелеп бой таштаймын, каралдым келе кой деп кучактап сүйөт дайым. Каралдым келе кой деп эркелеп сүйөт дайым. Чоң рахмат. Азаматсың. Биздин бул курста жалаң акындар, чыгармачылыкка жакын инсандар жогулуп алышкан окшойт. Аябай күлдүм эле. Биринчи эле күнү. Бардыңар, талантыңар өркүндөсүн, өнөрлөрүңөр дагы өссүн. Ушу менен токтолбостон кыргыз элинин атактуу акын чыгарган чыгармачыл инсандардан болуңуздар. Бардыгыңыздарга ийгилик. Азаматсыздар. Сиздерге дагы ийгилик каалайм. Ар дайым ушундай сабактарды берип, окуучулардын, айтканда башка инсандардын катылып жаткан таланттарын ачып турганыңыз ар дайым бизди ушинтип сахна алдына, мындай айтканда, элге болгон, элден сүр болбош үчүн камера алдында сүйлөгөндө сүр болбогонду үйрөткөнүңүзгө чоң рахмат айтам. Сизге дагы ийгиликтерди каалайм. Чоң рахмат. Саламатта туруңуздар. Саламатта тур. Биз анда Айгүл эжени кошолу. Айгүл эже, сизди кошуп жатам. Запрос таштап жатам, ачсаңыз.
Айгүлге, мен сизди эч кошо албай койдум. Мына 5-6 жолу аракет кылдым. Тогуз жолу аракет кылыптырмын. Эч кошула албай атасыз да, сиз да кошо албай атам, эч. Чи сизден кетип атат окшойт. Акыркы жолу. Не может дейт да? Кийинки эжекелер запрос таштап кое бериңиздер, дагы бизде калоо тилек айтам. Бүгүн өзүмдү камера алдында сүрдү жеңем деген эжекелер запрос таштап коюңуздар. Мен үнүм угулбай калдыбы? Неге угулбай калды? Мен угулуп жатамбы? Микрофонум күйүгө эле турат го дейм. Микрофон күйүгө эле. Үнүңүз угулбай калды дейт. Запрос таштаган эже Айгүл эжемди кошо албай койдум. Айгүл эже аракет кылдыңыз, бирок негедир сизди кошпой атат. Бул жакта канча аракет кылып атсам да болбой атат. Кошулууга мүмкүн эмес деп атат да. Угулуп жатат дейт, Айгүл эже дагы бир жолу көрөйүн, сизди. Неге сизди кошпой атат билбей атам. Сизди биринчиден баштап кошо албай атам. Же-то сиздин телефонуңузда бир нерсе болуп атат окшойт. Дагы бизде окугандардан плюс базып туруп, мен кошулам деп жазып койсоңуздар, анан запрос таштап койсоңуздар кошо берем. Бүгүн практиканын акыркы күнү, өзүңүздөр дагы түз эфирге чыгып, ошо практика жасап көрүңүздөр дегем. Анткени ар бир адам өзү жон тери менен чыгып, ошол камера менен иштөөнү үйрөнбөсө, сүрдү жеңе албайт да. Ошондуктан бардыгыбыз эле камера алдында чыгуу дагы бул өзүнчө бир өнөр. Ким даяр? Плюс базыңыздар, мен кошом. Өзүмдүн чыгармачылыгым боюнча айтып берем дейсиздерби? Же бондорлардан ырдап берем дейсиздерби? Айгүл эже аябай чыккысы келип аракет кылып атат, бирок эч эле эфирге кошпой атат да. Неден экенин билбей атам, ушу сизди кошо албай атам эч. Дагы басып атам да. Запрос таштаңыз. Жумеже. Запрос таштадыңызбы? Жок, сиз запрос таштабай эле плюс басып койдуңуз. Бизде сабакка катышкан эжекелер плюс басып, запрос таштагыңыздар. Мен сиздерди кошом түз эфирге. Жок, башка эч ким жокпу? 10 мүнөт убактыбыз калды. 10 мүнөттүк убактыбыз да. Айгүл эже сизди кошоюн десем, кошулбай жатат. Анда бүгүн сиздер менен сабак өтүп кое берейин, кыска 10 мүнөтталык. Айгүл эже эч кошо албай атасыз да. Макул. Бүгүнкү эфирге катышып берген эжекелер, сабактарга катышып берген эжекелер бардыгыңыздар азаматсыздар. Группада кеч болсо дагы сабактарды угуп, убагында тапшырмаларды аткарып,
позитивдүү маанай тартуулап ушул чөйрөнү ушундай атмосфераны арнап бергениңиздер дагы бул мен үчүн өтө чоң мындай мотивация да, мындайча айтканда мен сиздер аркылуу өсөм, сиздер аркылуу өнөм. Анткени мен сиздерден алган энергиянын арты менен энергия чогултуп, ошолорду алган билимдеримди кайра дагы бышыктап, сиздер менен бирге бир башка бир темада сүйлөшүп аткан күндө дагы баары бир өзүмдүн баягы өзөгүм каякта экендигин ушул сиздер аркылуу тапкандыгым үчүн мен аябай ыраазымын. Себеби баардыгыңыздардын ушул курска келип катышып, ошол сабактарды угуп, билимдерди алып жатасыздар. Бул да болсо сиздердин өзүңүздөргө болгон сый урмат, өзүңүздөр үчүн аябай жакшы күндөрдү, жакшы убакыттарды бөлдүңүздөр өзүңүздөргө, түшүндүңүздөр, практикаларды түшүндүңүздөр, техникаларды бердим, аларды көрдүңүздөр, көнүгүүлөрдү бердим, аларды жасадыңыздар. Ар бир нерсенин өзүнүн ыгы менен, өзүнүн ыкмалары менен жасап, тажрыйба топтогонго аракет кылдыңыздар. Эми ошол берилген практикаларды унутуп калбастан, күнүгө көнүгүүлөрдү жасап, эриндердин кыймылдашына, үндү чыгышына, кандай чыгармаларды аткарсак жакшы ырдай алат экенбиз өзүбүзгө, үнгө байланыштуу чыгармалардан жаттап, тойдо болобу, кандайдыр бир үй шартында, туугандар отурушунда болобу, жосо ресторандарда, кафелерде, тойлордо болосуздарбы, дайыма элдин алдында чыгып, мыкты сүйлөгөн, баягы өзүңүздөрдүн өнөрүңүздөр менен таанылган инсандардан болуңуздар. Анткени өнөр алды кызыл тил деп коет. Баардыгыбыз тилибиз менен такылдап сүйлөп, тилибиз менен каалоо тилектин мыктыларын айтып, ушул тилибиз менен жалгап, Кыргызстандын өнүгүүсүнө салым кошуп, өзүбүздүн өзөгүбүздү алдыга алып чыгып, мына биз ушундай элбиз, мына биз ушундай калкпыз, биз ушундай журтпуз деп өзүбүздүн тарыхыбызды анализдеп, ошол өзүңүздөрдүн түпкүлүгүңүздөрдү таап, ошол жакта сиздер, ким болуп чыккыңыздар келет, максатыңыздарды аныктап, ошол максатыңыздар негизинде ишке ашырыңыздар дагы. Кыргызстандагы эң күчтүү изденген, эң күчтүү баягы өзүн өнүктүргөн айым мырзалардын катарын толуктаңыздар демекчимин. Андыктан ким эфирге катыша албай калган болсо, группада дагы активдүү болуп аткара бериңиздер. Группа жабылбайт сиздер үчүн, дайыма ачык. Ал группаларда мен сиздерди угуп турам. Бардыгыңыздар аракет кылдыңыздар, сүйлө десе сүйлө жаатында аябай чебер экениңиздерди билдим. Өзгөчө ушул группада таланттуулар өтө көп келиптир, бардыгы өздөрүнүн чыгармачылыгын окуп беришти, ырдап беришти, аткарып беришти. Бардык жактан өтө сонун баягы өзүнүн болгон өнөрлөрүн сыртка чыгаруу деген бул өтө сонун көрүнүш. Ошондуктан бардыгыңыздарды мен сыймыктануу менен айта аламын. Себеби Кыргызстанда ушундай таланттуу айымдар бар экен, ушундай таланттуу чыгармачыл инсандардын көптүгүнө мен аябай сыймыктанып, сүйүнүп олтурам ошол группаларда. Бардыгыңыздар ошол биздин сабактарга келип, кичинекей техникаларды алсаңыздар да, бир нерсе, бир сөз үйрөнүп кетсеңиздер да, булар сиздердин жеңишиңиздер, биздин дагы ошол тажрыйба топтоп жаткандыгыбыздын белгиси да. Бизде Кенже эже, сиз кошула элексиз, сизди кошуп атам, караңыз. Кошулат бекенсиз, сизге 5 мүнөт убакыт эгерде кошулуп калган болсоңуз, кандайсыз Кенже? Чарспы? Сонун. Айгүл эже жакшы эле аракет кылды, кошула албады. Макул эми, бешен экен бул дагы. Азаматсыз Айгүл эже, өзүңүз жөнүндө тааныштыра кетсеңиз. Мен Кенже, мен тааныштырайынчы, Айгүл тааныштырсынбы? Сиз тааныштырыңыз. Мен да даярдыгым жок эле, 2 күндөн бери катыша албай калдым. Эжелерди көрүп алып аябай толкунданып кеттим. Акыркы күн десе деп азыр эле бир жактан чуркап келип кошула калдым. Көчөдө эле. Кутман кечиңиздер менен, сыйкылдуу кечиңиздер менен ушул кыргыз элинин урпактары абдан тааныштамын. Жазгүл өзүң айтып өткөндөй, биздин группада өңүктүү эле таланттуу эжелердин бар экенин, ырдагандарын көрүп, сүйлөгөндөрүн көрүп алып, өзүмчө толкунданып,
активдүү катыша албасам дагы алардын сүйлөгөндөрүн көрүп алып кыргыз эли таланттуу эл экен, байыркы эл, баары көрөнгөнбүз, күчтүү элбиз да. Үйдө жатканда деле биздин элге кызмат кылуу апалардын азыр ошондой бир доор болуп калыптыр да өзүчү. Жөн жата албайсың, бир кызмат кылыш керек, бир өзүмдүн бир салым кошуп калайын деген көкүрөктүн бир түрткүсү. Анткени кыргыз элинин ушунчалык көрөнгөнү эл биз деле мына мен өзүм тааныштыра кетейин. Дилбай Кенжеке Турдалиев, мен дагы Токтогулдан болом. Шапактан да койбойм. Элисамын. Мен өзүм кесибим бухгалтер болчу, андан кийин мына коомчулук менен иштешип 4 жылдан бери аралашып, ар кандай иш-чараларды, өкмөткө чейин долбоорлорду жазып иштешип, ошондо психолог курстарын бүтүргөм. Андан кийин азыр бүткүл дүйнөлүк интеллект тренерлер ассоциациясынын про интеллект тренермин. Өзүчө онлайн сабактарыбызды берип турабыз. Сабактарды айтып өттүң. Адам биринчи өзүн тааныш керек. Өзүн тааныгандан кийин Кудайды тааныйт, жана айланандагы бардык ааламды тааныйт дегендейчи. Ошо боюнча биздин да жашынакай көнүгүүлөрүбүз бар, ал менталдык көнүгүү. Аябай сонун сабактарыбыз, эң сонун оорудан айыгып атышат, жашоодогу сонун бактылуу жашоону кошулуп аткан адамдар көп. Мен деле энелер мектебинин түзүүчүлөрүнүн биримин, бирок Мадаминовдон эмес, мектеп эмес биздики каада салт боюнча 2014-жылдан бери иштеп келе жатабыз. Жакында көп эле иштерди кылып келе жатабыз, бирок биз элден акча албайбыз, наоборот деп коеюн. Апалар, баягы касиеттүү апалар бар, мугалимдер бар, студенттерге, мектептерге барып сабак берип жүрөбүз. Ошону да айта кетейин. Кандайдыр бир жөн жатпайбыз да. Ошондой эле бир иш-чаралар болсо, мында курултайды дагы өткөрүүгө салымдарыбыз бар. Курултайда кеп күрөштү канча жылдан бери аралашып келатабыз. Бул дагы жакшы нерсе, бара-бара ордуна турат деген ойдомун. Анан бул жака кошулуп калган мен Тазагүл менен группалашым болот, бирге окуганбыз. Анан оку дегенде болуптур, окуй мага көнүгүүлөрү керек дедим да. Баягы көпчүлүккө чыгасың, сүйлөйсүң, ошондо кээде айтып аткан оюңду даярданып барасың, өзүң айткандайчы, анан ошону толук бере албай калып каласың да кээдечи. Кээ бирин айтасың, кээ бири калып калат да. Ошо жагынан кичине кыйналып каласың адам дегенчи, толук жеткире албай каласың. Жөнөкөй баарлашууну жаза бересиң, бир теманы алганда жакшы эле даярдалып, бирөөдө жакшы, бирок кийин канаттанбай каласың, бир каймагы бир жакшы жери айтылбай калды да деген бир өкүнүч калып калат да бизде. Анан ыр жагынан токтогулуктар жакшы ырдайт дейт, бирок мен ырчы эжелерим бар да, окумуштуудайчы. Алардын арасына келгенде мен ырдап деле кой, ырдабай эле коеюн деп эмебиз го. Ал жагынан кичине начарыраакмын, чынын айтканда ырдабайм деле, эметпейм деле, бирок бүгүн эжелерди көргөндөн кийин кой мен деле бир даярданбасам деле өзүм бир эмеме ырдап коеюн мен сиздер үчүн. Абдан кубанычтамын. Ушундай эмгектенип жаш болсоң дагы кыргыздык ата салтын алып чыгам, батаны алып чыгам. Чындыгында бата менен биз көгөрөбүз. Эненин тилеги деп коебуз да. Эне бата бербейт десем өткөндө бата бербейт деген суроолор болуп атат да. Аталар бата берет, энелер тилегин айтат. Анан баары бир оомин дейбиз да, эненин тилеги күчтүү да. Анткени тилейт ал. Тилеп туруп, эненин жан дүйнөсү менен тилеги, алар атанын батасы анда сонда берет, эне де күнүгө тиленет да. Чоң эмеге чыкканда дагы ушунчалык жан дүйнөсү менен эненин жаратуучу күчү, уютуучу күчү өтө чоңураак. Билебиз, ошондуктан баягы эненин тилеги деп биз көбүнчө баягы таза сүйлөйлү, муундарга жакшы жеткирели деген тилектерибиз бар. Буюрса сени дагы бир окууларыбыз бар, жакында башталган атат. Бишкекте экенсиң, келип биз менен таанышып кетерсиң деген тилектемин. Анда мен да бир ырымды ырдап берип коеюн. Көрүшкөнчө көздөрү тике карабай, эки мүнөз уяң өскөн баладай, жүрөк сырын жүзүбүздөн байкашып, баратабыз гүлдү бакты аралай. Биз ал күнү таанышканбыз жаңыдан,
Жарым карыш чыккым келбей жаныңдан. Аппагыңды көрүп алсын дегенисип. Алаңкыча жарыктей түштү чагылган. Болду, улап берейин деп коеюн. Ulan törüңүз сонун угулуп атканда койбойм. Неге сени карап жайнап турду жамалың. Дагы жарты түштү экенде. Ошондо мен чагылганды сам. Даярдыгы азыр деп койдум. Даярдыгы жок ырдасаңыз ырчылардан кем калбайт экенсиз го. Анча мынча фонограмма менен ырдагандар пас эле кетет экенсиз. Бизде ошо курста катышкан эжекелер өзгөчө таланттуу. Бардык мындай карасам чыгармачылык жакка аябай жакын экен да. Анан кыргыздын энелери чын эле чыгармачыл жактан, кол өнөрчүлүк жактан, бардык жактан таланттуу десем көп эле мен кыла албайм дегендер бардыгы кылып коет. Бир нерселерди саймаларды саям, бирок ошо убакыт жок да. Бир илхам келип калганда баса калып жасап коем, анан мындай өтө эме кылбайм деп өзүмө керектүү саймаларды, бир нерселерди чапандарга болобу, эмелерге болобу сайып алам. Кыргызча ишара болгондо элечегибизди кийип алып, формаларыбызды кийип эле барабыз эле. Буюрса, ошо эжелер менен Бишкектеги эжелер, Түкен эже Бишкекте болсо керек, эжелер менен жолугушуу күн, ошо группадагыларды бир күнү ошо энелердин чогулушуна буюрса чакырам деп коеюн. Жакындан тааныштырып. Чакырыңыз, барабыз. Мен да ушул энелер менен бирге энелерден баягы өрнөк алып калгым келет. Себеби жаш болсом да ушулардан бир батасы, ушулардын тилегин, ушулардын баягы өнөрлөрүнөн бир өзүмө бир мындай баалуулук сиңирип алып калгым келет да. Мен ушуну кийин балдарыма айтып бергим келет, неберелериме айтып бергим келет. Ушундай энелер бар болчу биздин заманда депчи. Биз да картаябыз, биз дагы жашыбыз өтөт дегендейчи. Анан ушул бойдон тура бербейсиң да, заман улам өсөт, улам жаңыланат. Анан ошого даярданып жатабыз да. Бул дагы болсо биздин баягы алдыга койгон максаттарыбыздын бири десем болот. Азыр эжелердин көпчүлүгү көп сонун нерселерди айтып берип атасыздар. Ошолордун баардыгы биздин ошо жаш болсок дагы ошо бизге сиңимдүү болсун, жаштарга. Сиздердин ар бир айткан акылыңыздар биз үчүн өтө баалуу да. Биз баягы изденген адамдар үчүн айымдары, эми жаш айымдар бар, эми ал убагы келгенде өздөрү эле баягы таап алат деп ойлойм. Себеби адам өзүнүн ички өзөгүндө катылып жаткан нерсени баягы чукуп чыкканда бир өзүнөн өзү эле баягы жулкунган аттай болуп эле өзү эле чабылып чыга калат экен да. Баягы күлүк ат деп коебуз го биз кыргыздарда. Күлүк аттай болуп эле бир ойгонгондо эле баягы эмеси илхомдору, мисалы кыргыздарда илхом ачылса бүттү экен да. Токтоно албай калат экен, мындайча айткандачы. Ошон үчүн баарыңыздардын илхомдоруңуздар өзүңүздөргө баягы чыгармачылык жака көбүрөөк басым коюп аткандыктан ошол ар бириңиздердин өзүңүздөрдүн табиятыңыздарга жараша илхомду берет жараткан. Ошону өркүндөтүп бизге аябай сонун баалуу өнөрлөрүңүздөрдү бизге үйрөтүп кетиңиздер. Бизге жугумдуу болсун ошолордун баардыгы, ар бир сөзүңүздөр, кыймыл аракетиңиздер, чеберчилигиңиздер керек болсо бизге аябай керек. Ошондуктан мен баарыңыздарга ыраазымын. Бүгүнкү эфирге катышып, сабакка катышып берген эжекелер, сиздер менен сыймыктанып жатам, дагы деле аябай сүйүнүп атам ушундай айымдар окуп бүтүп. Өзүмдүн чоң энелерим менен почти тең энелер келди да. Мен аябай ыраазы болуп калдым. Азыр ойлосом, чоң апам деле жаш эле убакыт болчу экен. Азыр ашып кетсе бир 80-дерге таяп жете элек кез болчу экен да. Эрте эле каза болуп калган. Мен чоң апам деле бир 30 канча жашында эле каза болгон экен. Биринчи ошо эмелери, неберелери
болгондо эле эрте казалган, эрте турмушка чыккан экен. Ошон үчүн сиздерден алган билим мен үчүн аябай өзгөчө баалуу десем болот. Азаматсыз мен сиз менен сыймыктанам. Дагы ушундай чоң уюмдарды жетектеп, балким Кыргызстандагы күчтүү айымдардын катарын толуктайсыз. Мындан чоң уюмдарды жетектейсиз, Кыргыздын баягы көрөңгөсүн алып чыга турган. Буюрса. Бар бол, бай бол. Ушундай жакшы жаган кыздарыбыз көп болсун. Бирок камсыздамын. Анткени кыргыздын кыздары ушундай кийинки биз билбеген анткени заманга жараша өзгөрүлөт экенбиз да. Ошо биз өздөштүрө албай аткан нерсени өздөштүрүп алып чыгатканыбыз үчүн абдан кубанычтамын. Анткени биз ушул силердин заманына калып калбайлы. Анткени калып калсак, бул апалар эчтештени билбейт деген, биздин балдарыбыз түртүлүп калбайлы деген ойдо каласың дагы. Келечекке кызмат кылып калалы. Анткени азыркы коомдо биздин милдетибиз бар. Биз аялдар, апалар кыймылдабасак, буларга эненин ордун билбей калдык да азырчы. Алмашып кеттик да. Эркек, анткени аялдар иштеп көчөгө чыгып кеттик. Эркектер үйдө казак кармап калды. Эми аны айтып турса көп сөз. Ошону ордуна келтирип, тең салмакка келтирбесек, көбүнчө дин басып кетти, диндин ар кандай түрлөрү келип атат. Эгер биз ошентип отурсак, биздин Манас атабыздан бери келаткан канча согуш, ушу жерди бизге белек кылган аталарыбыздын дөөлөт мурасын биз сактап, ушуну кандайдыр элдерге жеткире албасак, биздин жашаганыбыз кетет. Бул үй кылдык, машина кылдык, бул деген Кудайдын астына барганда сурайт да, силер машинаны сурайт да, сен жашооңдун, жаныңдын тазалыгын эмне кызмат кылып келдиң? Ошону да туура түшүнүп, көп апалар менен буюрса таңшасын да койбойм, сонун апаларыбыз бар. Группадан чыкпай эле жүрө берейин мен анда. Жакшы элесиздер. Улам жаңы эмне кылып атканыбызды дароо айта албайбыз да. Анан жакындап таанып жолугушканда да көп нерселер чечилет. Мен дагы мага жагып калдым, себеби дегенде бизге ушундай кандайдыр иш-чараларды алып барганга бизге кыздар керек, жаштар керек дегендейчи. Буюрса иштешебиз, Жазгүл. Макул. Мен сиздер менен бардык колум менен, төшүм менен заводко туруп берем дегендей. Макул, анда сиздер менен коштошолу. Бүгүнкү эфирге катышкан эжекелер, азаматсыздар, тапшырмаларды аткарып, өз алдыңызча аракет кылыңыздар, практикалар жасай бериңиздер. Өзгөчө ооз көңдөй менен жасалган көнүгүүлөр көбүрөөк жасаңыздар. Тактаана сүйлөөнүн өзүнүн ыкмаларын көрсөтүп бергем. Эң керектүү көнүгүүлөр эле ушулар болду. Ушуну эле үйрөнсөңүздөр, сиздер жаагыңыздар ачылат, тилиңиздер дыбырайт, кыскасы мыкты сүйлөп каласыздар. Макул, анда коштоштук, барыңыздар жакшы көрөм.